Үчөөңөр бири бириңердин ишиңерди билбейсиңер. Үчөөңөрдүн бири бириңер менен согласованияңар жок. Анан ошондой биздин жарандар эмне болот? Биздин жарандар ошентип эшикти каккылап жүрүшөт. А силер көчүгүңөрдү көтөрүп, ошону барып тактап койбойсуңар. Эме, жер барактамдар, анан кийин эме болуп атат, генпланда жок болуп атат. Кызыл китеп алайлык десек, техпаспорт бар. Анан кийин чен эметкенде, госреестрге барганда эме болуп атат, генпланда жок болуп атат. Ошо канча жылдан бери жүрөбүз кызыл эме алып алып, кызыл китеп ала албай. Жеке эле мен эмес, башкалар да ала албайт ошо барак. Канча үй бүлө ал жерде? 13. 13 үй бүлө, э? Салынган тамдар, анан генплан чыккан, 2014-жылы генплан чыккан. Анан архитектурага барып, эме, госактка заявка беришсе, генпланыңарда жок деп атат да булчу. Жок деп атат. Жок, сен генпланыңды жасадың беле? Генплан бар бизде. Силерде бар да? Бизде бар генплан. А сенин генпланыңды алар признавать этпей атабы? Билбейм, ошо барсак архитектурада. Кадастр. Мындай генплан жок бизде. Эгерде утвержденный генплан болсо, архитектура менен согласованный болсо, алып келгиле. Бирок то жанагы эки үй бүлөгө салынган үйлөрдү биз азыркы мыйзамдын, жер кодексинин негизинде архитектурага биринчи техзаключение чийдирип, анан ошондон кийин биз кадастровый план чийип беребиз, чийдиртип беребиз да. Үйдө бул кандай үй эле? Барачный үйлөрдүн немесин мурун жерин эме закреплен кылчу эмес да, азыр убакыт берди, азыр жасай беребиз. Жок, жасасаңар, мына генплан бар экен да. Булардын генпланын силер бекитип бердиңер беле? Генплан жок булардын, эски бүт. Бар. Объекттики барбы, жаңыбы? Анан Жок, силер кандай, билбейсиңерби? Силер бекитесиңерби? Биз. Силер менен согласовать этеби? Градосовет боло элек ал генплан. Кандай боло элек? Силер бекиттиңер беле? Булар өздөрү утверждение кылышы керек. Булар утверждение кылып, андан Жок, кийин архитектура менен согласовать эттиңер беле? Жок, согласование боло элек. Иә. Болгон эмес, болгон эмес. Үчөөңөр бири бириңердин ишиңерди билбейсиңер. Үчөөңөрдүн бири бириңер менен согласованияңар жок. Анан ошондой биздин жарандар эмне болот? Биздин жарандар ошентип эшикти каккылап жүрүшөт. А силер көчүгүңөрдү көтөрүп, ошону барып тактап койбойсуңар. Азыркы убакта токтоо. Жок, ошондо алда булар бекитип атат, айыл өкмөтү жасап атат генпланды. Генпланды силер менен согласовать этип жасалган да. Сиз билбесеңиз, мекеме билет да, бекитилген да силерде. А сен отурасың алып келип бер деп мага. Бир кылган ишти бири бириңер менен байланыш болуш керек да. Анан кийин бири бириңерге эметпейсиңер, ортодо жарандар ушинтип кыйналып жүрүшөт. Ар бир эшикти тепкилеп, кирген жерден бар деп коесуңар. Мына, анан ушундай маселеден отурушат канча жылдан бери чечпей. Ишти билесиз да. Генплан даярдалып атабы? Генплан бар десе, байланыш да айыл өкмөтүнө: «Генпланың бар экен, алып кел, карайлы, бекители, жардам берели», — деп. А бири бириңер менен болгон мамиле жок, ошо менен жүрөсүңөр. Анан айыл өкмөт, аким, карама оларды.